Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге 105 сериядагы мына ушундай домдон сатыла турган үч комната квартира жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Дареги Анар микрорайону, Анар 7, серия 105. Сатылуучу квартира 5 этажда, үч комната, сквозной, техпаспорт бар. Мына жак Анардагы жаңы жол, бар эле билет. Абдыкадыров көчөгө чыгып кетсе болот и Нирвана тарапка чыгып кетсе болот. Мына Нурзамандын дому, нар жак Ихлас. Анар 7, серия 105, 5 этажга чыгыңыздар, үч комната квартираны көргөзүп берейин. Квартирага келип калдым, досторум. Төрт бөлмөлүү квартираны көргөзүп берейин сиздерге. Төрт бөлмөлүү квартира. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Так, сквозной планировка, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баары иштейт. Төрт бөлмөлүү квартира. Мен жана үч комната, үч бөлмө деп адашып алыптым, кечиресиздер. Киргениңиздерде бул жагы кладовка. Мына, көңүл буруңуздар, кладовка, детский комната, дагы бир детский комната, взрослый спальный, душ, зал, кухня, ажаткана. Ушундай чоң сонун болот да. Эки балкондуу албетте эле. Баласы көп семьялар, каякта жүрөсүздөр? Сиздерге мына төрт комната квартира таап койдум. Төрт комната квартира издеп жүргөн болсоңуздар, анда мен жакшылык иш кылган болом, Кудай буюрса. Азыр эми шам болуп калды. Бошобой, бошобой ушу шамга келип калдык эми. Заказдар бүгүн көп болупчу. Андыктан эми бир аз видео бозураак, начарыраак чыгып калса, капа болбой көрүп коесуздар. Лайктан басып. Эми билинбегенден биздин деле пайдабыз чоң. Ошончо үй саткан адамдарга, үй издеп жүргөн адамдарга көпүрө болуп атабыз. Жакшы. Өтө сонун, досторум. Так, детский комната экен, бул жак. Эми экинчи комната бул, бирөөсү балдардыкы, бирөө кыздардыкы да, мындай айткандачы. Жакшы. Мындай шкафтарды коюп койгон, установка кылып. Көрдүңүздөрбү? Так. Бул жак спальный комната. Шкафтары бар экен биякта. Баары жайында. Так, азыр төрт комнатаны көргөзүп бердим. Эми жүрүңүздөр, кухняга өтөйлү. Мындай кезек кезек менен, а. Тамак жыттанып атат сонун болуп. Өзү жаман курсак ачты эле. Тиричилик деп жүрөбүз да. Мына газ бар, вытяжка иштейт, стиралкалар жаңы. Баары жайында. Так, бул жак гардеробный, ачып көргөзбөй эле коеюн. Төрт комната болсо, мына жакта дагы ушундай өзүнүн душу бар. Жуунуп, чайканып жашоону улантканы. Так, жакшы. Төрт комната издеп жүргөндөр көп, билинбеген менен. Сиздерге өтө сонун мүмкүнчүлүк. Ээсинин номерин экранга жаздым. Баасы 87 000 доллар. Кеми бар, түшүрүп берет. Албетте эле.